Ассалам алейкум. 22-жылы 15-апрель. Бүгүн бирөөлөрдүн туулган күнү, меники. Я Алла, мен 24кө чыктым. Азыр 24кө чыктым дагы, үйдө жатып ойлонуп карасам, адамдар ийгиликке жетишип атышат, а мени карасаңар, мен турам эч жерге жылбай деп. Эмнеге деген ой келди. Жаштыгымда көптөгөн максаттар болчу, бийиктиктерди багынтам дегем, бирок болгон жок. Аракет кылтам, аракет кылтам, бирок жок, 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 жок. А мен илгери ойлойт элем, кеп талант да, жакшы ырдаса, жакшы неме кылса, жакшы бийлесе же болбосо неме кылса, чыгып кетет деп. Бирок андан эмес экен талант. Кандай, где-то 10%, 20% роль ойношу мүмкүн, бирок 100% бул эмеден экен: ырдай аласыңарбы, ырдай албайсыңарбы, ал аракеттен, анан акылды иштетип туура жүргөндөн экен деп ойлоп калдым. Мисалга, мен 5 жыл Ош мамлекеттик университетте окудум, ОшМУ искусство факультетинде. Ал жакта эмне кылдым? 5 жыл фортепиано үйрөндүм, гитара, аккордеон, комуз. Бирок элдер кабыл албай атат. Элдер, мисалга, элдерге кабыл алыш үчүн кичине башкачараак болуш керек. Мисалга, Мерген Турган жана ким, Кайрат Кыргыздар чыкты. Алар тез эле хайп болду, хайп менен чыкты. Бизден творческий жактан Нурлан Насиев, булар акылдары өтө күчтүү иштеген адамдар экен деп койдум. Анан бул видеону тартканымдын себеби, дагы 2 жыл аракет кылайын, 2 жыл аракет кылып көрөйүн, мен жыламбы, жылбаймбы, ордума каламбы, калбаймбы. Бул видеону дагы кийинки жылы тартам. Ошол маалда менин деңгээлим каерде экенин көрөбүз. 2023тө, 24төгү баягы кандайсың? Менин азыр акыбалым ушул. Мына, могу комнатада отурасың, мынтип кыйналып. Может, жакшы болуп кетет, может, жаман болуп кетет, мен билбейм, бирок көрөбүз.